Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Иншаллах, Манхажу Саликин китебинен сабагыбызды улантабыз. Өткөнкү сабакта ажат өтөөнүн адептерин окуп өткөнбүз. Бул сабакта андан кийинки бөлүмгө киребиз. Бул бөлүм шариятта кайсы нерселер нажас жана ошол нажас нерселерди кантип тазалоо керек? Тазалоонун жолу. Бул алым айтып жатат: фаслун, бөлүм. Ва якфи фи гасли жами'и najасат аля ал-бадани ау ас-сауби ау ал-буқ'ати ау гайриха ан тазула айнуха анил махал, لأن الشارع لم يشترط في غسل جميع النجاسات عددا إلا في نجاسة الكلب فاشترط فيها سبع غسلات إحداها بالتراب. Нажасаттын баардык түрүн, ал денеде болсун же болбосо кийимде болсун же болбосо бир жерде болсун, ошол нажасат кетсе болду, жетишиктүү. Анткени шарият бир санга чектеген жок, жууганда үч жолу же беш жолу жуу деп бир санга чектеген жок деп айтып жатат. Бир гана иттен болгон нажасат, иттин баардык нажасаты, ал ширекейи болсун, кандай болсун, иттен болгон нажасатты жети жолу жууга буйруду. Ал жетөөнүн бирөөсүнү топурак менен арчуу керек деп айтып жатат. Бул алым эскерген нерсе туура. Негизи шарият нажасаттарды кетирүүгө буйруган. Ал нажасат кандай, нажасаттын кандай гана түрү болсо дагы, ал зара болсун, кан болсун, кандай түрү болбосун, жана ошол ал денеде болсун, ал кийимде болсун, жерде болсун, кандай нажасат болсо дагы, ошол нажасатты кетирсең болду. Ошол шарият ошону кетирүүгө гана буйруган. Бирок жууганда үч жолу жуушуң керек же беш жолу жуушуң керек деп бир санга чектеген жок. Жана ошондой эле биз сабактарыбыздын башында эскерип өткөнбүз, нажасатты кетиргенде шарият сөзсүз түрдө суу менен болуш керек деп дагы буйруган жок. Шарият ошол нажасатты кетирүүгө гана буйруду дедик. Демек, кандай гана нажасат болбосун, аны кандай жол менен болбосун кетирсе, ошол жарактуу. Аны бир жолу жуусаң кетип калса, ошол жетишиктүү. Бир жолу жуусаң кетпесе, эки жолу жуусаң кетсе, ошол жетишиктүү. Кыскасы, нажасатты кетирсек болду. Жана ошондой эле ал суу менен болушу дагы шарт эмес. Аны башка нерсе, суудан башка суюктуктар менен дагы кетирсең, ал жарактуу болот. Анткени бир шарт деп айтыш үчүн, суу менен жуу шарт деп айтыш үчүн же болбосо бир санга чектелет десе, үч жолу жуу важип деп айта турган болсок, ал нерселерге далил керек. Ал нерсеге шарияттан далил жок. Шарияттан далил ошол нажасатты тазалоого гана буйруган. Демек, биз ошол нерсе менен, ошол тазалоо менен гана чектелебиз. Кыскасы, аны кандай жол менен болсо дагы тазаласак болду. Андан кийин айтты, бир гана иттен болгон нажасатты жети жолу жуу керек, ошолордун жетөөнүн бирөөсүнү топурак менен арчыш керек деп айтты. Буга пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан сахих хадис келген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: Эгерде силердин бирөөңөрдүн идишини ит жалап кое турган болсо, аны жети жолу жуусун, анын биринчисини топурак менен арчысын деди. Эми бул алым айтты, ошол жети жолу жууп, ошол топурак менен ошол жети сандын кайсы бирисин болсо да, биринчисин же акыркысыны же ортосуну бир топурак менен арчып койсоң, ошол жетишиктүү деп айтып жатат. Негизи бул жөнүндө келген хадис, риваяттар үч түрдүү келген. Биринчиси улахунна биттураб, биринчисини топурак менен дейт. Экинчиси ихдаха биттураб, ошол жети сандын бирөөсүнү топурак менен дейт. Андан кийинки риваят болсо ассамина биттураб, сегизинчисини топурак менен деп айткан. Негизи ушул сегизинчи дегенди Хасан Басри деген табиин жана имам Ахмад бир риваятта ушул сегизинчи деген риваят ушул эң туура риваят деп айтат. Жети жолу жууп, иттен болгон нажасатты, ит сийип койгон болсо же болбосо жалап койгон болсо, аны жети жолу жууш керек, жети жолу важип деп айтышат аалымдар. Андан кийин сегизинчисини топурак менен арчуу важип дейт. Ошондо иттен болгон нажасат таза болот. Бул ассамина биттураб деген дагы Сахих Муслимде келген хадис. Сегизинчиси топурак менен болсун деген дагы бул Сахих Муслимде келген. Жана бул табиин Хасан Басринин ою, жана ошондой эле имам Ахмаддын бир риваяттагы ою. Демек, иттен болгон нажасатты биз тазалаганда, ит жалап кое турган болсо, сийип кое турган болсо, аны жети жолу жуабыз, андан кийин сегизинчисин топурак менен арчыйбыз. Ал эми нажасат жерде боло турган болсо, ал жердеги нажасатка үстүнө суу куюп, көбүрөөк сууну куюп койсоң, ошол сиңирип тазалап кете турган деңгээлде суу куюп койсоң, ошол жетишиктүү. Буга далил: пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мечитте отурганда бир киши кирип келип, араби деп коет, ошол бадави кишилерден кирип келип, мечитке сийип салат. Ошондо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир чакада сууну алып келтирип, үстүнө куйдуруп коет, ошол сийдигини сиңирип кете тургандай кылып. Бул хадис Бухари, Муслимде келген. Демек, эгерде бир жерде нажас бар болуп аткан болсо, үстүнө суу куюп койсоң, сиңип жок боло турган болсо, ошол жетишиктүү болот. Ушул жерге чейин шариятта нажасаттарды тазалоонун жолун эскерди. Тазалоонун жолу кыскачасы кандай? Кыскасы, ошол нажасатты кандай жол менен болсо дагы кетирсең болду, ошол жетишиктүү деп айтып жатат. Үч жолу жуу же болбосо беш жолу жуу деген буга далил жок деп айт. Андан кийин. Шарияттагы нажас нерселерди эскерет, айтып жатат. Эми шарияттагы нажас нерселер төмөнкүлөр деди. Бул нажас нерселерди эскере окурдан мурда аалымдар эскерген кээ бир нажасаттарды билүүнүн жолун баяндаган эрежелерди, шарияттагы эрежелерди эскерип өтө турган болсок, шариятта нажасаттарды кантип билебиз дегенде, аалымдар төмөнкү эрежелерди айтышкан. Биринчиси болсо, эгерде шарият бир нерсени жууга буйруган болсо, ал ошол нажас болуп эсептенилет дейт. Мисалы үчүн, биз хадисте окуп өттүк, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам иттин нажасатын жууга буйруган жети жолу. Демек, иттин шилекейи бул нажас экенге далил болот. Бул биринчи эреже. Эгерде шарият кайсы бир нерсени жууга буйруган болсо, анда ал ошол нерсе нажас болот. Бул эрежени Шавкани деген аалым эскерип өткөн. Андан кийинки экинчи эреже: шарият кандайдыр бир буюмдарды, бир нерселерди режис деп атаган болсо, шариятта режис деген нажас деген мааниде, режис деп атай турган болсо, анда ал дагы нажас болуп эсептелинет. Буга мисал: пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам тезекти режис деп атаган. Режис деген ошол нажас деген. Демек, шарият кайсы бир нерсени режис деп атаса, анын нажас экендигин билебиз. Үчүнчү эреже болсо, аалымдар, шарият аалымдары, мужтахид аалымдар кайсы бир заманда кайсы бир нерсенин нажас экендигине бир пикирге келишип, ижма түзүлгөн болсо, ошол нерсе нажас болот. Мисалы үчүн, аалымдар кандын нажас экендигине бир пикирге келишкен жана ошондой эле кускундун нажас экендигине бир пикирге келишкен, ижма түзүлгөн. Ушул үч жол менен нажасаттар билинет. Биринчиси, шарият жууга буйруган болсо, экинчиси, шарият режис деп, нажас деп атаган болсо, үчүнчүсү, аалымдар ошонун нажас экендигине ижма болгон болсо аалымдар арасында. Эми бул аалым төмөнкү нажас нерселерди эскерди. Биринчиси: баулул адами ва азратуху, адамдын заарасы жана тезеги, ушул экөө тең нажас. Бул аалымдардын арасында талаш жок, ижма болгон. Экинчиси болсо, ваддам, кан нажас деди. Кан дагы нажас. Бул дагы аалымдардын арасында ижма болгон. Имам Ахмад айтат: мусулмандардын арасында эч кандай кандын нажас экендигинде талаш жок деп айтат. Бирок кээ бир хадистер келген, кээ бир сахабалардан асарлар келген, алардын денесинде кан болсо деле намаз окуп аткан асарлар келген. Кээ биркилер ушулга окшогон асарларды карманып алышып, кан нажас эмес деп айтышат. Биз бул фикх сабагынын башында айтып өттүк: эгерде аалымдар бир маселеге бир пикирге келишкен болсо, бир маселеде ижма түзүлгөн болсо, ал аалымдардын оюна каршы чыккан болбойт деп. Анткени ошол баардык илгерки мужтахид аалымдар, ошолор кийин келген адамдар түшүнүп аткан хадистерди алар түшүнбөй калышы мүмкүн эмес. Алардын баардыгы адашып, булар туура жолду, алардан кийин келгендер туура жолду тандап билип калуусу мүмкүн эмес. Алар ошол хадистер буга нажас экенине далил болбойт экендигин түшүнүшкөн, кан нажас деп түшүнүшкөн, билишкен. Демек, биз ижма болгон маселеде аалымдардын оюна каршы чыккан болбойт. Андан кийин айтып жатат: кан нажас дейт, бирок эгерде аз болсо, ал кечиримдүү деди. Аз болсо, окуй берсең, намаз окуй берсең боло берет, ал кечиримдүү деп айтты. Бул туура, кечиримдүү. Буга далил: Абдулла ибн Умар деген сахаба намаз окуп атканда бетиндеги бир бүдүрдү сыгат, ошондо канап кетет. Ал канаганда дагы намазын окуй берет. Эгерде ал бүдүрдөн чыккан аз гана кан нажас болгондо, дааратты кечиримдүү болбогондо, анда ал даараты сынып, намазын токтотуш керек эле. Демек, ошол аз гана болгон кан ал кечиримдүү экендигине далил болот. Жана ошондой эле бул нерседе Ибн Кудама деген аалым айтат: сахабалардын арасында талаш жок, сахабалардын арасында ижма түзүлгөн, аз гана кан бул кечиримдүү экендигине дейт. Андан кийин бул жерде бир маселе бар: ошол кандын аз көбү канчалык деңгээлде, ошонун чеги канча дегенде, аалымдар айтышат: ар бир адамдын нафсысына кайтат. Тагыраак айтканда, өзүңдүн көңүлүңдө ошол нерсени аз деп билип атсаң, ошол аз болот. Эгерде ошол канды көп деп сезип атсаң, анда ал көп болот деп айтат. Адамдын көңүлүнө кайтат бул нерсе, адамдын нафсысына кайтат. Эми бул нерседе адамдар айырмалануусу мүмкүн. Мисалы үчүн, канга көбүрөөк аралашкан касаптар үчүн анча мынча канды аз деп билиши мүмкүн. Канга аралашпаган киши аз канды дагы көп деп билиши мүмкүн. Ошон үчүн нафсыңда көп деп билип атсаң, ошол көп. Эгерде нафсыңда аз деп сезип атсаң, анда аз болуп эсептелинет. Буга далил: сахаба Абдулла ибн Аббас жана табиин Катада деген табиинден келген. Алар айтышат:. Көп, кандын көбү, ал адамдын нафсысында көп болуп эсептелген, ошол көп деп айтат. Демек, биз кандын чегини көп азбы чектегенибизде, нажаспы, нажас эмеспи деп чектегенибизде, бир жери канап кетсе, карайбыз. Эгерде кээде кичинекей эле кан болот, аз деп эле билесиң. Ана аз болсо, ал нажас болбойт. Эгерде көп деп билсең, көп чыкты деп нафсыңда, ичиңде көп деп билип атсаң, анда ал нажас болот деп айтышат аалымдар. Андан кийин айтып жатат: ошондой эле эти жейиле турган жаныбарлардын муздагандагы атып чыккан кан, ошол нажис деп айтты. Бул дагы муздагандагы атып чыккан жаныбардын муздагандагы атып чыккан каны, ошол нажас. Бул дагы аалымдардын арасында нажас экендигине талаш жок, ижма болгон. Жана ошондой эле Аллах Таала Куранда: ал рижс, нажас деп атады аны. Жаныбардын муздагандагы атып чыккан каны, бул нажас. Бирок андан кийин айтып жатат: жаныбардын жанакы муздагандагы атып чыккан канды нажас деди, бирок этинде, тамырларында калган кандары, сойгондон кийин эттин ичинде калган жана тамырларында калган кан, бул нажас эмес, бул таза деп айтты. Бул дагы аалымдардын арасында талаш жок. Буга далил, Айша радиаллаху анха айтат: эгерде Аллах Таала аз гана канды дагы нажас кылганда, арам кылганда деп айтат, анда адамдар ошол союлгандагы жандыктын тамырларынын ичин дагы карап, канды тазалашмак дейт. Бирок биз дейт, пайгамбарыбыздын кезинде биз эт бышырат элек, ал эт ошо ичинде калган кандардын себебинен саргайып калат эле дейт. Суусу кайнаганда, ошо саргайып чыгат эле, ичиндеги кандар чыгат эле дейт. Бул эмнеге далил болот? Бул ушул эттин ичинде калган жана тамырларда калган кандары нажас эмес экендигине далил болот. Андан кийин айтып жатат: дагы нажас нерселерден эти жейилбеген жаныбарлардын баардыгынын тезеги жана сийдиги, бул нажас деп айтты, эти арам болгон. Буга далил, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мышык жөнүндө суралганда айтат: мышык нажас эмес деди, анткени ал силердин ичиңерде аралашып жашайт деди. Тагыраак айтканда, андан сактануу кыйын. Мышык тамакты жеп коюшу мүмкүн, жыттап коюшу мүмкүн. Ушул нерселерден ал үйдүн ичинде жашаган үчүн сактаныш кыйын деди. Эми бул жерде аалымдар айтышат: мышыктын нажас, ал эти жейилбейт. Мышыктын нажас болбой калганынын себеби, ал адамдарга аралашып жашаган үчүн, андан сактануу кыйын болгон үчүн шарият уруксат берди деп. Эгерде андай болбогондо, ал нажас болмок. Демек, бул жерден түшүнө турган нерсе, эти жейилбей турган нерселердин баары нажас. Ошондой эле алардан чыккан тезеги жана ошондой эле сийдиги, ал нажас болуп эсептелинет шариятта. Тезектери нажас экендигине далил, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, Ибн Масуд радиаллаху анху риwаят кылган хадисте айтат: пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дааратка келди. Анан пайгамбарыбыз мага үч таш алып кел, арчагаңа таш алып кел деп буйруду дейт. Ал издеп эки таш таптым, андан кийин бир үчүнчүсүн таппай, бир тезек таптым деп айтты. Пайгамбар саллаллаху алейhi эки ташты алды дагы, тезекти ыргытты, айтты: риксун, бул нажас деп айтты. Ал ошол эти жейилбеген, аалымдар айтышат, эти жейилбеген жаныбарлардын тезектери нажас деп айтышат. Андан кийин айтып жатат: ошондой эле жырткыч жаныбарлардын баары, алар нажас. Бул дагы мындан мурунку маселе сыяктуу эле. Ал сиба, анткени ал жырткыч нерселердин эти жейилбейт, алар эти арам болгон нерселер, алардын тезектери дагы, өздөрү дагы нажас болуп эсептелинет. Андан кийин айтып жатат: ошондой эле өлүктөр, бул нажас деди. Бир гана майтатул адами, адамдын өлүгү нажас эмес. Жана ошондой эле каны жок болгон, өлгөндө кан чыкпай турган жандыктар, кичинекей чымын сыяктуу, чиркей сыяктуу, каны аз болгон өтө, ошол сыяктуу жандыктар нажас эмес, өлүк болсо дагы. Жана ошондой эле балык нажас эмес, өлүгү дагы. Жарат, жана ошондой эле чеберткей нажас эмес, анткени таза. Демек, өлүк нерселердин баары нажас, бир гана ушул төрт нерсе нажас эмес деди өлүктөрдүн ичинен. Андан кийин ошол өлүктүн нажас экендигине далил алып келатат. Кала таала, Аллах Таала айтты: Аллах Таала айтып жатат: силерге өлүк жана кан арам болду. Аяттын уландысы бар. Эми ушул далил болгон жерин алып келди, кан менен өлүк арам болду деп. Эми ошол өлүктөр нажас дегенден кийин, төрт нерсени, өлүктөрдүн ичинен төрт нерсе нажас эмес деди. Ошолордун ар бирине далил алып келет. Биринчиси, адамдын өлүгү нажас эмес деди. Ошого далил, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтып жатат: момун адам ал тирүүсүндө дагы, өлүгүндө дагы нажас болбойт деп айтты. Бул хадисти кээ бир аалымдар даиф деп айткан, бирок башка Сахих Бухариде Абу Хурайра радиаллаху анху риwаят кылган хадисте пайгамбар саллаллаху алейхи айтат: «Иннал мумина ла янжус», чындыгында момун ал нажас болбойт деп айтты. Демек, адамдын өлүгү ал нажас болбойт. Экинчиси, ага турган каны жок болгон нерселер нажас эмес дедик. Буга далил, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Сахих Бухариде келген хадисте айтат: «Иза вакаа зубабу фи шараби ахадикум фальягмисху сумма лиянзиаху фа инна фи ахади жанахайхи даан вал ахару шифа». Эгерде силердин бирөөңөрдүн идишиңерге чымын түшүп калган болсо, ичип аткан сууңарга же чайыңарга чымын түшүп калган болсо, аны ошол сууга матырып туруп же чайга матырып туруп, анан алып салсын деди. Анткени анын бир канатында оору бар дейт, ал эми экинчи канатында дары бар дейт. Эгерде нажас болсо, ал ошол сууну нажас кылмак. Демек, ал чымын, ошого окшогон жаны, каны жок нерселер, каны болсо деле өтө аз, ушундай жандыктар, чымын, чиркей сыяктуу нерселер, алар өлсө деле кичинекей нажас болбойт. Андан кийин үчүнчүсү, вассамак, балыктын өлүгү нажас эмес деди жана чебеткенин өлүгү нажас эмес деп айтты. Буга далил, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Ухилла лана майтатан ва даман. Амма ал-майтатан фал-хут вал-жарад, ва амма ад-даман фал-кабид ва-ттихал». Раваху Ахмад ва Ибн Мажа. Бизге эки өлүк нерсе жана эки кан адал болду. Ал эми эки өлүк нерсе болсо, ал хут, балык жана чебертке. Ушул эки нерсе бизге адал деди. Чебертке жана балык адал. Балык сууда өлгөн болсун, суунун сыртында өлгөн болсун, ал адал. Жана ошондой эле эки кан. Ал эми эки кан болсо, ал боор. Боор негизи кан. Ошол боор жана көк тал деп коебу, ошол көк тал. Ошол экөө адал деп айтты пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Демек, бизге ушул өлүк нерселердин ичинен нажас болбогон нерселер, адамдын өлүгү нажас эмес жана ошондой эле каны жок болгон жаныбарлардын кичинекей, жана ошондой эле балык жана чебиртке, булар нажас эмес. Өлүк болсо дагы, тирүү болсо дагы нажас эмес. Андан кийин айтып жатат: Ал эми эти жейиле турган жаныбарлардын, малдын, койдун, жылкынын, булардын сийдиктери жана тезектери таза, нажас эмес деп айтып жатат. Буга далил, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга бир кишилер ооруп келгенде, аларга төөнүн сийдигини дарылыкка ичүүгө буйруган. Бул Сахих Бухари Муслимде келген хадис. Эгерде ошол эти жейиле турган төөнүн сийдиги нажас болгондо, анда аны ичүүгө буйрубайт эле. Ошондой эле Сахих Бухари Муслимде келет, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам койдун жаткан жайында намаз окуган. Эгерде ошол тезеги нажас болгондо, анда ал жерде намаз окубайт эле. Демек, эти жейиле турган жаныбарлардын тезектери жана сийдиктери, алар нажас эмес. Кийимге тийген болсо же намаз окуган жериңе тийген болсо, анда денеге тийген болсо, окуй берсе боло берет. Негизи бул аалымдардын арасында талаш маселе, бирок бул туура ой ушундай. Анткени далилдерди эскерип өттүк, ачык айкын далилдер келген. Андан кийин айтып жатат: Адамдан уругу, маниси, мани деген бул урук, адамдын бел уругу, ошол ал нажас эмес, ал таза деп айтты. Анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам анын эгерде кургак эмес болсо, аны жуат эле дейт, эгерде кургак болсо, анда аны укалап коет эле дейт. Эгерде нажас болгондо, аны укалап коюу өзү жетишиктүү эмес эле. Бул биринчи далил. Дагы башка сахабалардан, Абдулла ибн Аббас деген сахабадан ачык айкын далил келген. Ал айтат: Мани бул какырык жана түкүрүк сыяктуу эле дейт. Какырык менен түкүрүк бул нажас эмес, ошол сыяктуу эле бул нажас эмес дейт. Аны мындай жиркеничтүү нерсе, кетириш керек, бирок ал нажас кылып намаз окуудан тыя турган нерселерден эмес деп айтып жатат. Андан кийин ушул жерде дагы бир маселе, мази деген нерсе бар. Мази деген бул бел уругу эмес, ошол адамдын шахваты козголгондо чыгуучу суюктук айтылат. Ал дагы нажас болуп эсептелет. Мади нажас эмес, бирок мази нажас. Бул мазинин нажас экендигине далил. Али радиаллаху анху, Сахих Бухари, Муслимде келген хадисте, Али радиаллаху анху мази жөнүндө сураганда, кийимиңе тийсе, аны жуу, фаржыңды, ошол жыныстык мүчөңдү мазиңден жуу деп буйруган. Биз башында айтып өттүк, жууга буйруган нерселер ал нажас деп. Жана ошондой эле бул мазинин нажас экендигине аалымдар арасында ижма болгон, ижма түзүлгөн. Ал эми мани болсо, аалымдардын арасында талаш, бирок туурасы ал нажас эмес. Себеби биз сахабалардын фатваларын жана хадисти эскерип өттүк. Андан кийинки маселе айтып жатат: Эгерде жаш бала тамак жей элек, өзү тамакты каалап жей элек, жаңы төрөлгөн бала болсо, тамакка кире элек, ошонун ал сийип койгон болсо, анын сийдигин, анын нажасасыны жөн эле сууну чачып койсоң жетишиктүү дейт, аны сыгып жуу шарт эмес дейт. Бул эркек жаш балага тиешелүү. Эркек жаш бала өзү тамакты каалап тамакка кире элек болсо, мисалы үчүн, 2 ай, 3 айлык бар бала болсо, ал тамак каалабайт, сүт гана эмет. Ошол сүт эмген бала болсо, ал кийимге сийип койгон болсо же денеге сийип койгон болсо, башка нажасаттарды жууп, сыгып кетирүү керек деп айттык. А бул жаш баланыкы болсо, ал үстүнө жөн эле сууну чачып койсоң, ошол жетишиктүү. Бирок аалымдар айтат, ошол жаш баланын сийдиги ал нажас дейт, бирок жуунун жолу хадис келген үчүн ошол үстүнө чачып койсоң жетишиктүү. Буга далил Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын үстүнө бир жаш бала сийип койгондо, сахих хадисте келет, сууну үстүнө гана ушундай чачып койгон. Жана ошондой эле башка хадисте келген, эгерде кыз болсо, жаш бала кыз болсо, анын сийдигини жууш керек деп айтты Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Эгерде бала болгон болсо, ага үстүнө суу чачып койсоң жетишиктүү деп айткан. Бул хадис Абу Давуд, Сунан Аби Давудда жана Насаиде келет. Андан кийинки маселе: ولم يضر بقاء اللون والريح، لقوله صلى الله عليه وسلم لخولة بنت يسار في دم الحيض: يكفيك الماء ولا يضرك أثره. Эгерде нажасат кеткен болсо, анда ал таза болуп эсептелинди деп айтты. Биз башында айттык, нажасатты кандай болсо дагы кетирсек болду деп. Бул жерде айтып жатат, нажасаттын өзү кеткен болсо, анын бир аз өңү калса дагы, ал зыян бербейт деп айтты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Хаула бинти Ясар деген сахаба аялга хайыз кан жөнүндө суралганда айтты: суу менен жуусаң жетишиктүү, анын асары сага, ошол өңү калгандыгы ал зыян бербейт деп айтты. Демек, бизге нажасат денебизге же болбосо кийимге тийип калган болсо, бул кийимге тийгенде көбүнчө өңү кетиши кыйын. Кан тийген болсо же болбосо башка нажасат тийген болсо, аны жууп, сыгып жууганда дагы бир аз өңү калат. Самындап тазалап жуубасаң эле өңү калат. Ошол өңү зыян бербейт, ал эчтеке болбойт деп айтып атат. Буга хадисти далил алып келди. Бирок бул хадисти кээ бир аалымдар даиф деп айтышкан. Ошондой болсо дагы Айша радиаллаху анху фатва берген. Буга далил ачык айкын Айша радиаллаху анхудан фатва келген, ошол өңү зыян бербейт деп. Демек, кийимде бир нажасат тийип калган болсо, анын өзүнү кетирсек жетишиктүү, анан кичинекей өңү калып калган болсо, ал зыян бербейт. Эми ушул жерге чейин нажасаттарды шарияттагы жана нажасаттын кетирүү жолуну баяндап өттү. Бүгүнчө ушул сабак жетишиктүү, иншалла. Ва саллаллаху.